Ассаламу алейкум, урматтуу Элдик каналдын жалпы көрүүчүлөрү! Сиздерге Кара Суу базарынан ысык салам жолдойбуз. Достор, бул чыгарылышта мына өзүңүздөр байкагандай, бул Дарыгүл эжебизди сиздер таанып калдыңыздар окшойт. Дарыгүл эженин местосунан сиздерге салам жолдойбуз. Эми бул жерден айта кетейин, достор, Дарыгүл эжебиз өзү негизи бул Оомат базары биринчи катар, 12. 11, 12, 13. 11, 12, 13, азыр 14тү дагы ээлеп алыптыр. Бул Дарыгүл эжебиз өзү негизи, сиздер билип коюңуздар, оптом иштеген эжекебиз. Достор, түштүк региону боюнча мына ушул нерселердин ханышасы мына ушул Дарыгүл эжебиз. Ай, рахмат, Алла ыраазы болсун. Кийин анан сиздер болсо Дарыгүл эженин Ватсабына чалып, жазып, доставка барбы деп бир штук боюнча дагы аябай тажатып атыпсыздар. Көбүнчө Дарыгүл эжебиз оптом иштешет, баалары дагы ошого ылайык эң арзан, түштүк региондогу эң арзан бааны ушул Дарыгүл эжеден табат экенсиздер. Анан сиздер местосуна келсеңиздер, балким Элдик каналдан келдим десеңиздер, бир штуктап сатышым мүмкүн экен, а бирок доставкага только оптом, эже, э? Оптом. Жакшы. Салам, Элдик. Соодаңыз болуп атабы? Жакшы. Арапбай, куш келипсиң. Куш келдик. Сен менен кайрадан деле дагы мына жайдын ысык күнүндө жолукканыма аябай кубанычтамын. Мен да кубанычтамын, эже. Элдик каналдын көрөрмандарына баардыгына ысык салам, ден соолук каалайм. Чоң рахмат. Жакшылыктарды каалайм. Деги эле биздин кыргыз элибизде, кыргыз жерибизде только тынччылык, той, жакшы күндөр боло берсин, э. Сиз жагасыз, эже, сиз чоң рахмат ушундай Элдик каналдын Биз элибиз үчүн, жерибиз үчүн азыр дагы сонун жаңылыктарды алып келгенбиз. Болду, кана, жаңылыктарыңыздан бөлүшүңүзчү. Кыздарыбыз бактылуу болсун, барган жерлеринен тынсын деп туруп, мен азыр сиздерге эң жаңы келген, акыркы келген покрывалымды бир көргөзүп коеюн да. Соодагерлер билет да, карасаңыздар, азыр той сезон башталып атат деп, эжекен дагы именно ушу сепке керектүү нерседен баштады. Бисмилла рахмани рахим деп баштайлы да. Мынаны кара, 11 парча линна дегенибиз келген. Мынакей, көрдүңбү? Бул азыр базарда жок, жаңыдан эле келип түштү, биздин түштүк регион боюнча келип түштү. Бул азыр базардын өзүндө жок нерсе. Линда деген 11 парча. Мунун жакыныраактан алып, сенин эмелерин көргөзүп койсоң да, бул сүрөтүндө деле көргөзүп койгон. Бунун ичинде эмнелер бар экенин баардыгы жазылуу. Көрөрмандарыбыз келсе, мен өзүм жакындан түшүндүрмө берем дагы, көргөзө алам да. 11 нерсе бар экен. 11 нерсе бар бунун ичинде. Буларды размерлерин дагы жазып коюптур. Өтө сонун, өтө сонун нерсе. Кыздардын себине берип атабыз, оптомго 16 000 сомдон эле берип атабыз. 16 000 сом эле экен, достор. 16 000 сомдон. Бул уникалдуу нерсе экен, өзү айтты, уктуңуздар. Бул бир гана азыр менден новинка, базардан таппайсыңар деди, уктуңуздар. Так. Ошондой эле кошулуп дагы эмне берилип атат цепке анан? Септин өзүнүн постелдери бар. Биз кыздарга сепке, мисалы, например, мен могу жерде арзан постелдерибиз турат, 1700, 1800, 1600дөн берген постелдерибиз. Эми мону көбүнчө алып сатарлар алып келет. Эми сөзүн ачыгын эле айтышыбыз керек, сепке олор болбойт. Сепке деген мындай сапаттууларын, э. Сапаттуу, жакшысы, кыз бала барганда уят болбогудай жакшы нерселерди сатабыз. Мынакей, булар азыркы сөз менен айтканда, биздин жаштар поколение өтө жакшы түшүнүшөт, булар биздин замандын тренд постелдери. Тренд постелдер булар 5500дөн. 5500 сом экен, достор, эки кишилик, э. Бунун расцветкасы көп, каалагандай алышса болот, э. Каалаган түстөрүндө бар экен. Канча түсү бар? Бир 10 түсү бар. 10 түсү, э. 10 түсү бар. Мындан тартып койсоңуз деле болот. Расцветка пока бирден мындай тизгенбиз да. Кызыл түсү, ак түсү, молочный, серый дейт. Биз Атак фабрикасынын скатерттерин дайым берип кетебиз, себеби биз бул фабрикалар менен иштейбиз. Өтө качественный, өтө жакшы чыгат. Ну, сөз жок, муну билгендер баардыгы эле билишет, почти Кыргызстандын азыр жарымы эле билет бул фабриканы. Анан кийин дагы мен жаңы келген. Кто в тренде, тот поймет Атак деп атат экенсиз да. Ай, Кудай! Азыр мен сиздерге мындай жаңы постель көргөзөм. Вот, пожалуйста. Так, бул? Анго фабрикасынын жаңы чыккан супер сатин постелин билесиз, кыздардын себине берип аткандар. Азыр биздин кыздар көбүнчө акка басым кылат, ак постелге басым кылышат да. Ошого ылайыктап, ошо кыздардын табитине карап туруп алып келебиз. Буларды супер сатин деп коет. Мынакей, өтө жакшы. Ну, келип өздөрү кармап көргөндө деле билишет да. Буларды биз 4500 сомдон берип атабыз, оптом баасы. Ни 6,5, ни 8,5. Инстаграмда булар 8,5ден жүрөт. Жакшы, сонун, сонун. Как всегда, эми баасы жагынан сизде күмөн жок, эже. Көбү салыштырып билип калды Мүмкүн окшойт. эмес Сизде да. арзан. Чындыгында арзан. Бул эжекебиз өзү Турцияга каттап, өзү атак матактардан өздөрү алып келет, а? Мыналар «Люби постельный белье» деген бар. Буну деле биздин элибиз, журтубуз билет, 90%ке билишет почти. Бунун качествосу өтө жакшы, фабрика экенинчи. Бул жерде пододеяльник, простыня, наволочкасы. Наволочкалары экиден, квадратныйлар, квадратный наволочка, узун наволочкасы. Бул канча, эже? Булар оптомго 2800 сомдон берилип атат, супер сатин. Турция бул дагы? Нет, бул Пекин. Бул Пекин экен. Пекиндерди азыр сиздерге көргөзүп атам. Бирок атак деген бул Турция болчу, э? Бул да Тубанурдагы Турция болчу. Бул дагы Турциянын товарлары, булар Турциянын товарлары. Мынакей, Турциянын азыр мындай Тубанурдун жаңы новый модельдери чыгып атат бизде. Булар мондай чачыктары, төрт банный, төрт лицевой, ушундай наборун биз 4000 сомдон берип атабыз. Бул чоң банный, э? Мына жерде төрт банный, төрт лицевой, оптомго 3800 сомдон кетет булар. 3800 сом экен, достор. 3800 сомдон. Именно мындай дагы модель бар, булар 3500 сомдон. Бул арзан модель, чуть чуть арзаныраагы. Эми бул жерде модель көп да. Анан мен дагы бир кыздарга айтып кетүүчү нерсе, дагы биздин Пекинден, биздин кытай туугандарыбыздан моундай жакшынакай тенсель деген постельдер келген. Оптомго 4200 сомдон берип жатабыз. Тенсель, шелкопряд дегенди түшүндүрөт булар, шелктон. Ну, расцветка көп, мынакей, мына расцветкалар бул жерде. Эми бисмилля деп туруп, силерге дагы жаңылык көргөзөм. Бул да новинка окшойт, э? Бунун сумкасы эле бир өзгөчө го. Сумкасы өзү бир тайлык, сумкасы өзү бир тайлык. Ушу сиздин маанайыңызды, сиздин эмоцияңызды көрөйүн деп, хотя бы ошол үчүн дагы местаңызга келгендер көп болду окшойт, э, менимче, элдик каналдан. Анда элдик каналдан көп эле келишет, Аллага шүгүр. Мен келбеди деп жалоба кылбайм, мен аябай жакшы көп келишет, почти 80-90% азыр келип атышат. Сизди жакшы көрүп, көргүм келип атат деп да келгендер болду окшойт, менимче. Сизге окшош келин болоюнчу дегендер келишет. Мен азыр биздей болсо жаман болбойт туурабы? Ооба. Мынаны карапай, мына булар деген моундай тенсель менен. Булардычы моундай спальный дивандарга жаап туруп көргөзсөм дагы өтө жакшы болмок. Тилекке каршы, бул жерде магазиндерибизде местолорубуз тар болуп, товар көп болгон үчүн биз спальный дивандарды бул жерге кое албайбыз да. Анан кийин мынакей, ошолордун мындай эмелери, көрпөлөрү. Ну, булардын сүрөттөрү бар, фабричный сүрөттөрү бар. Мен буларды группаларга, статустарга коюп турабыз. Ошол жерде кыздар, өзүбүздүн баягы клиенттерибиз, алып саткандар. Бул канча сом, эже? Бул өзү ушул турушу оптомго, мынакей, 5500ден. Оптомго 5500. Сиз айткандай, ушу сумкасы бир тайлык экен да. Сумкасы бир тайлык, ичиндегиси бир тайлык. Жакшы, сонун. Дагы эмнеңизди көргөзөйлү? Көргөзүп бүтө албайм. Дагы мен мындай тенселдерибиз келген, мынакей. Мына, көрдүңөр, э? Настоящий тенселдер сумкалары менен. Мен буну дагы сиздерге ачып көргөзгүм келет. Бисмилла, мынакей. Достор, видеонун арасында сиздерге сөз кыпчып кетейин. Бул Дарыгүл эжебиз мына Кара Сууда, Оомат базары, оптом жагында, биринчи проходдо 12, 13, 14-үнчү контейнерлер, мына ушул дал Дарыгүл эжебизге тиешелүү. Буларчы, балдар, 6000 сомдон. Булар деген Инстаграмдарда, Тиктоктордо адамдар буларды 7000, 8100 доллардан сатышат, моундай тенселдер. Сиз канчадан сатып атасыз? Буларды биз оптомго 6000 сомдон берип атабыз, мынакей, көргүлө. Ошончо 2000 разница болуп кетет экен да. Бул эми, бул для элдик канал үчүн, элдик канал үчүн, а бул. Көрбөдүңүз, укпай, эч кимге айтпаңыздар, достор, бир гана сиздер үчүн, элдик канал. Эл үчүн, биздин элдик канал үчүн ушундай бизде жакшы акциялар жүрүп турат. Болду, сонун. Көрдүңөр, э? Мына, аракан, мына, көрдүңбү, мына көрпөлөрү кандай сонун. Мына жакындан гипюрлары, өтө дорогой гипюрлар булар, мынакей. Муну сепке коебуз, но эми муну, мисалы, эжекелер, материал түшүнгөндөр сразу эле көрүп баалайт болуш керек. Муну көп эле түшүнүшөт, кудайга шүгүр. Биздин Кыргызстаныбыз алдыгы эле жылып, азыр адамдар өтө эле цивилизацияга жетишип калышкан. Сапатка биринчи, сапатты биринчи орунга коюп биздин адамдар. Ошон үчүн адамдардын талабына ылайык биз жакшы товарларды алып келгенге аракет кылабыз да. Азыр буну деле биздин 90% элибиз түшүнөт. Тенсель десек, ой дешет баардыгы эле. Жакшы. Баардыгы түшүнөт биздин эл журтчубуз. Жакшы, сонун. Анан кийин моундай. Койдун жүнүнөн тигилген биздин сонун одеялдарыбыз келип жатат. Башкача го. Булар Бул тоже пекинби? Тоже пекин. Канча бул баасы? Буну азыр эми уже күз келе жатпайбы, күздө мындай күн салкындаганда жабынып отурганга, өзүң жабынып алганга эки кишиликтерин 1200 сомдон беребиз, бир кишиликтерин 1000 сомдон беребиз. Бул азыр хит товарларыбыз, күзгү товарлар. Сонун. Күзгү товарлар. Сезон боло турган товарлар экен да. Өтө сонун. Менде мындай дагы жаңылыгыбыз бар, бул дагы жаңылык. Ну, сен келбей, аратпай, бизге келбей, бизде жаңылык өтө көбөйүп кетти. Биз мурунку берүүбүзгө караганда азыркы берүүбүздө 50%ке азыр жаңы товар. Эми колдон келишинче видеого батырганга аракет кылабыз. Сен кечирээк келдиң. Биз да кичине иштер болуп, келе албай калдык. Негизи кара сууга барбайсың деп көп суранышып. Мынакей, бул көрпө, кыздарга сепке бере турган көрпөсү, ичинде простыня, наволочкасы менен набор. Именно кыздардын себине же болбосо өзүм үчүн жашайм деген адамдарга бул жакшы нерсе. Баасын айтыңыз. Буну баасы оптомго 6000 сомдон берип атабыз. 6000 сом экен, достор, уктуңуздар. Кыздарга бере турган. Бул дагы Элдик каналдын көрүүчүлөрү үчүн мына. Булар өтө сонун бизде азыр. Мисалы, эже, ушул жерден сурай кетейин. Ушунубуз, мисалы, 6,5 миң деп атасыз го. Заказга доставка деген болсо, жөнөтүп кое бересиздерби? Доставка жөнөтөбүз. Ушуну жалгыз өзүм, мисалы, 6,5 миңге жөнөтүп бер мага деген болсо? Десе, ошо алып аткан адам менен сүйлөшүп туруп, жөнөтүп бере алабыз. Эми Кыргызстандын любой точкасына эле жеткирип беребиз дейбиз. Кээ биркилер баягындай бир штук үчүн айтышат да. Анан бир штук үчүн биз Таласка же Нарынга жөнөтө албайбыз да. Биз Оштун айланасы болсо, городдун ичине жөн эле беребиз, без проблем. Доставкабыз бар. Ош шаарына доставка бар? Доставка бар, шаардын ичинде доставка бар. После работы 6дан кийин 8ге чейин. Бирок, жеке, ушул видеонун арасында эле айта кетейин, азыр бизде Кыргызстанда служба доставкилер сонун иштеп калган. Мына, Ошто Ылдам Экспресс бар, дагы Индекс деген бар, Манас Экспресс деген, по моему, ушул Кара Суунан дагы филиалын ачты окшойт. Ооба. Ошолор менен сиз иштешсеңиз болот да, Кыргызстандын любой жагына доставка бар, жеткизип беришет. Эми буюрса, опыт сиз да үйрөнүп, бир интернет менен иштеген неме кылып алсаңыз, жолун. Бизде мындай да, биз в основном Кара Суунун ичиндечи, мен өзүмдүн көрөрмандарыма түшүндүрүп айткым келет да, биздин Кара Суунун ичинде биз баягындай оптом иштери менен алек болгонубуз үчүн штучныйларды кээде карай албай калабыз. Ошол минус жактарыбыз болуп атат да. Эми Алла насип кылса, ага дагы өзүнчө адам бөлүп туруп, ал адамыбыз ошол адамдар менен гана иштейт, ошого убакыт бөлө турган кылып биз адам бөлөбүз да. Эмичи, ошондой аракеттер жасап атабыз. Анда уктуңуздар, достор, эгерде Дарыгүл эже WhatsAppтан жооп бере албай калган болсо, капа болмой жок, а туура. Капа болмой жок. А бизде еще сауна полотенцаларыбыз келди, тоже Туркияныкы, кыздарга. Основном эле бизде кыздардын көңүлү назик болгон үчүн кыздарыбызды өтө карап турабыз. Биз байкуш, биздин көңүлүбүздү эч ким карабайт деп эле. Мына бул кыздардын пачкасы. Рахмат. Бул болсо балдардыкы, күйөө балдарыбыздыкы. А, барбы? Да, бар. Бул мынакей, күйөө балдарыбызга арна эмет бериле турган расцветкаларыбыз, а бул болсо кыздарга бериле турган расцветка, сауна чоң чачыктар. Кыздардын себине бер, не только сеп, үйгө деле өзүң үчүн иштете турган чоң чоң чачыктар булар ушундай. Жакшы, сонун. Жакшы эмелерди көргөздүк а сиздерге. Эми дагы кайсыны көргөзсөм экен? Халат көргөзөйүнбү, эмне көргөзөйүн сиздер үчүн? Бул жерден азыр мына видео 14 мүнөт болуп калыптыр, эже. Эки видео тартып чыгара беребиз, кийинки контейнериңизди дагы бир өзүнчө бир видео кылып чыгарып коебуз. Болду, рахмат, макул. Азыркы бул видеонун акырына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Кийинки видеолордо дагы Кара Суу базарынан эмнелерди тартайын, ал боюнча видеонун астына комментарийге жазсаңыздар, биз ошол нерсени тартып чыгарганга аракет кылабыз.